Ассалому алейкум. Жүрөгү жумшак, боору кенен, берешен элим, орозоңуздар кабыл болсун. Мен Эшиева Замира, Ош областынын Кара Суу районундамын. Эсиңиздерде болсо, былтыр март айында Мекенчил жаштар коому аркылуу Ютубка чыккан элем. Колуңуздардан келишинче жардам берген элеңер эки операцияма. Ошондон бери 24-апрелден тартып химиотерапия алышты баштадым. Ар 21 күндө химиотерапия алып келем ушул маалга чейин. Ар 3 айда томографияга түшөм, КТга түшөм. Ар 21 күндө анализ тапшырам. Анализдери кымбат бул жерде. Кудайга шүгүр, химиотерапия страховой медполисим аркылуу болду. Бекер химиотерапия. Эми ошо ар 3 айда түшүп, кечээ 23-мартта томография, КТларга түштүм. 23-мартта белгилүү болду, оорум очагдары пайда болуп калыптыр. Томографияда болсо башыма дагы киста өсүп чыгып алыптыр. Айланайын эл журт, дагы силерди жардамыңерге муктажмын. Жардам бергиле, кыздарым үчүн жашашым керек. Ишенген ата энем жок. Кыздарым атасы жок эсе, бары жогу дагы билинбейт ону. Азыр срочно башыма лучевой хирургический кылыш керек экен. Иностранныйларга коммерческий аркылуу болот дейт. 350 000ден 400 000ге чейин дейт. Канча тезирээк болсо ошончо дейт. 23-марттан бери айласыны кылармын десем, эч жерден айласы болбоду. Миң ойдо, миң ойдо, илажым болбостон дагы Ютубка чыкканга.